Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Ушул күндөрү Варшавада Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун адам укуктары боюнча жалпы конференциясы болуп атат. Бүгүнкү күндө ал жакта мамлекеттерде адам укуктары боюнча абал кандай? Кыргызстандагы адам укуктарынын абалы кандай бааланып атат? Ошол жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто ушул негизги жыйындын катышуучусу укук коргоочу Азиза Абдырасулова болмокчу. Айтсайын, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Алгач эле суроо бүгүнкү күндөгү ушул Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун болуп аткан жыйынынын жалпы күндөмүндө кандай темалар турат, эмнелер талкууланууда, бул эмнеге арналып өтүп аткан иш чара? Саламатсыздар да бир жолу. Бул Европа кызматташтык жана коопсуздук уюмунун адам укуктары боюнча өзүнчө бюросу бар. Ал Варшавада жайгашкан. Варшавада жылыга ушул жолугушуу болуп турат. Бул мындайча айтканда ежегодная встреча по человеческим измерениям деп аталат да. Бул 2 аптага чогулган жолугушууда адам укуктары боюнча баягы эки күнүн мүчө өлкөлөрүндөгү алдыга кеткен жылыштар жана кандайдыр бир кемчиликтер талкууланат. Кабыл алынган мыйзамдар талкууланат. Ошол эле мыйзамдардын баягы Венециялык комиссия дегенди көпчүлүктөр көрсө керек, кабыл алынган мыйзамдарга өзлөрүнүн экспертизалары жасалат. Бул абдан мындай адам укуктары боюнча өтө чоң институт. Анан бул эки укукка мүчө мамлекеттерден атайын мамлекеттин атынан делегациялар келип катышат. Али коюлган суроолорго, айтылган сын пикирлерге, келтирилген фактыларга алар расмий түрдө жооп берип турушат да. Мурун мен мына 20 жылдан ашык убакыттан бери маал менен келип катышып турам бул жыйынга. Мурун Конституциянын соттун төрагасы же болбосо Жогорку соттун өкүлдөрү, судьялары, башкы прокуратурадан, Минюсттан, депутаттардан ушундай ар кайсы мамлекеттик органдардан, президенттик администрациядан кээде келип катышып коюлган суроолорго жооп берип турушчу. Эми бул жыйынга ЭКК-га мүчө болгон 58 мамлекет баардыгы чакырылат, баардыгы бирдей укукка ээ, баардыгы мындай платформа ошол жерде площадка суроо жооп берүүгө жана баардыгы тең укуктуу катышууга дегендей, мына бул 30 сентябрда башталган, эми акыркы күндөр болуп атат. Эртең 10-11 октябрда жыйынтыкталат. Эми кандай суроолор болуп атат деп, бул 58 мамлекеттин ичиндеги ар кандай суроолор көтөрүлүп атат. Мисалы үчүн алиги аскер туткундары, бул мына Украинага же болбосо дагы башка Азия өлкөлөрүндө баягы согуш болуп аткан жерлердеги өлкөлөргө тиешелүү аскер туткундарынын проблемалары аябай көтөрүлдү. Баягы произвольный задержание, мындай мыйзамсыз кармап кетүү боюнча сөз эркиндиктери, өз оюн эркин билдирүү, диний эркиндиктер, эркин жыйындарга болгон укуктар, кыйноолорго кабылбоо укуктары, иши кылып балдардын, аялдардын, мына бүгүнкү бүгүн эртең менен кечке биз ошо аялдардын баягы үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылуусу, ошондой эле атайын ошол аял болгону үчүн ушундай куугунтукталып мындай күч колдонулган зомбулукка кабылган убактары боюнча бул ошолор боюнча аябай чоң талкуу болду. Эртең менен баягы диний кармануу, диний эркиндиги жана ошол эле убакта кандайдыр бир диндин өкүлү болгондугу үчүн куугунтукка кабылгандар боюнча дагы сөздөр болду да. Анан айтыңыз Айта сиз. бериңиз. Жок, бере бериңиз суроону. Ушул Кыргызстан быйыл албетте өзүнүн даяр докладтары, ар кандай тармактагы иштеп келген кишилер өз докладтары менен барат да, анан Кыргызстан быйыл докладында кайсыл көйгөйлөргө көбүрөөк мындай басым жасап көңүл бурулду? Кыргызстан боюнча болгон доклад. Мени аябай өкүндүргөн жагдай, жылыга Кыргызстандан келген мамлекеттик делегация өзлөрүнүн докладтары менен, өзлөрүнүн атайын кайрылуу билдирүүлөрү менен келишчү. Ошол эле убакта баягы бейөкмөт уюмдар өзүнүн кайсыл тармакта иштегенин жүргүзгөн байкоолоруна карап, ошолордун жыйынтыгы менен атайын отчет докладтар менен келчү да. Быйыл Кыргызстандан бир да доклад келген жок.
Кыргызстандан бир дагы бейөкмөт уюмдары, укук коргоочулар, же болбосо адвокаттар атайын бир билдирүү, кайрылуу менен келген жок. Бирок бир дагы Кыргызстандан келген жарандык коомдун өкүлдөрү баягы пленардык отурум деп коет, мындай жалпы бир 200 адам катышкан, андан кийин сайд эвенттерде бир 50-60 адам бөлүнүп талкуулар болот. Ошол пленардык отурумда бир дагы Кыргызстандан келгендер мындай атайын билдирүү менен же болбосо атайын даярдалып келген доклад менен чыкканын мен укканым жокмун да, балким мен келгенге чейин болгондур, бирок мен бүгүн төртүнчү күн катышып атам, андай билдирүүлөр болгон жок. Эми буга эмне себеп болуп атат? Буга деген Кыргызстанда адам укуктары бузулган жок, андай фактылар жок, бүт баары жакшы деген сөз эмес. Тескерисинче Кыргызстандагы адам укуктары өтө артка кеткенинин белгиси. Мындай жолугушууларда Кыргызстандагы чыныгы абалды ачык айтуунун өзү кооптуу экенинин белгиси да. Бирок Кыргызстан жөнүндө өтө көптөгөн айтылды пикирлер. Словения айтып чыкты, ошол эле Франция айтып чыкты, Норвегия, Финляндия, Швеция өлкөлөрү абдан Чехословакиядан же Ирландиядан абдан Ирландиядан келген уюмдар Кыргызстан жөнүндө өтө мындай кенен баяндамаларды жасап атышты. Мен аябай таң калып угуп отурдум. Ошол адамдар Кыргызстандын ичинде жүргөндөй, Кыргызстандагы бардык баягы кабыл алынган өтө жакшы эмес мыйзамдар тууралуу, Кыргызстандагы журналисттерге болгон сөз эркиндигине болгон куугунтуктар, Кыргызстандагы камоолор, Кыргызстандагы жабык соттор, ошол эле баягы массалык башаламандыкка такап, массалык башаламандыкка чакырып атат дегендей негиз менен же болбосо мамлекетте бийликти басып алуу дегендей бир дооматтар менен камоолор, соттоолор, ушулардын баардыгы айтылып атты. Анан айтылганда мени кайра дагы бир өкүндүргөн жери ошолор айтылган сөз ошол жерде эле калып, анан Кыргызстандан расмий бийликтин өкүлү эмне себептен ошондой болуп атат, же болбосо андай болгон эмес болсо, тиги баяндамачылар туура эмес айтып аткан болсо, жок, бул жери туура эмес, бизде баары жакшы деген пикирлер, мындай альтернативдүү пикир болгон жок да. Бардык эле ошол айтылып, анан мына акыркы 2 күндө мурда күнкү кечээки отурумдарда дүйшөмбү 2-күнкү, 1-күнкү, 2-күнкү отурумдарда Кыргызстандын аты тынымсыз аталып атты да. Бул баягы бир нече жылдан бери 3 жылга жакындап калды. Пикет митингдерге, эркин жыйындарга болгон толук соттун чечими аркылуу бир эч ким чыга албагандыгы, ошол эле убакта Автандил Жоробеков же болбосо Аныбар Сартаевдар баягы атайын маалымат берип мэрияга ошол маалымат берип коюп дагы камалгандыктары боюнча дагы ошол пикирлер айтылды. Кайра кайра айтылган бул Олжобай Шакирдин кечке тынымсыз айтылып турду. Кечээ чыкты ал, баарыбыз кубанычтабыз. Эми бүгүнкү күндө Кыргызстандагы абал ушундай болуп калдык биз. Даже ошол күнөөлүү деп табылып соттолуп, бирок ошол эркиндикке пробацияга чыкканына дагы кубанып калган убагыбыз болуп калды да. Мисалы үчүн ошол эле өндүрүш Токто Насыров баягы 100 000 айыппулга жыгылып, бирок эркиндикте калганы. Ошол эле Илмира Бичелова 3 жылга пробацияга, бирок эркиндикте жүргөнү. Же болбосо ошол эле Олжобай Шакир 6 жылга камалып, 6 жылга соттолуп, бирок 3 жылга пробацияга чыкканына биз кубанып бири бирибизди куттуктай турган абалга келип калдык да. Бул өтө өкүнүчтүү. И ошол эле убакта дүйнөлүк коомчулук абдан карап аны көрүп турат экен. Мен ошого абдан таң калдым да өзүм. Бизден караганда, Кыргызстандын жарандарынан караганда дүйнөлүк
коомчулук демократияга көнүп аткан өлкөлөрдүн жарандары абдан кызыгуу менен карайт экен. Эми мына бүгүн кайра али сайдевенттерде айтылды, кечээ дагы айтылган баягы 11 журналисттердин чечими Ишин. эртең чыгарын билишет. Алар да ушул жерде эл аралык укук коргоочулар абдан укук коргоо уюмдары өтө чоң уюмдар кызыгуу менен толкундануу менен кабатырлануу менен карап турушат. Анан эми кандай эл аралык уюмдар бул жерде катышып аткан деген көрөр армандар кызыкса керек. Бул деген мисалы үчүн Евросоюздун өкүлдөрү болуп атышат, ошол эле ОБСЕнин элчилери, посолдору, дипломаттар өтө көп келишиптир. Неменин Бириккен Улуттар Уюмунун өкүлдөрү жүрүшөт. Ошол адам укуктары менен ал эми дүйнөлүк деңгээлде баягы иликтөө жүргүзгөн абдан чоң уюмдар мисалы үчүн Human Rights Watch, Amnesty International, Frontline, FIDAJ сыяктуу ошол эле мисалы үчүн Россиядан Россияда иштеп жүрүп азыр баягы кабыл алынган мыйзамдан кийин ишмердүүлүгүн сыртта иштетип жүргөн Мемориал, Сава уюмдары дагы келишти. Армения, Азербайджан, Грузия, Прибалтикалардан өтө көп укук коргоочулар келди. Эми Борбордук Азиядан 5 өлкөнүн ичинен расмий мамлекеттик делегация Казакстан менен Өзбекстандан келишип, алар ар бир Казакстан же Өзбекстан боюнча айтылган пикирлерге дароо жооп берип атышат. Өзлөрүнүн пикирлерин айтып атат. Мамлекеттин жүзүн сактаганга мамлекеттик деңгээлде аракеттер болуп атат. Ал эми Түркмөнстан башынан эле катышчу эмес, башынан эле мамлекеттик делегациялар келишчү эмес Түркмөнстандан. Ал эми өткөн жылына 2 жылдан бери Кыргызстандагы өзүнүн расмий делегациясын жиберген калыптыр. Ага эмне себеп болуп атат? Эмне себептен биз ошо эки укукка мүчө болуп туруп бул коопсуздук жана кызматташтык уюм болгондуктан бизге эки укук сыяктуу коопсуздукту мындай камсыз кылууга жардам бере турган өбөлгө түзө турган ушундай чоң уюмдарга катышуудан баш тартып атабыз. Бул өтө таң калыштуу, өтө өкүндүрүп турат. Балким бүгүнкү бийлик башында, мамлекет башындагылар бул жолугушуунун канчалык деңгээлде өтө маанилүү экендигине маани бербей аткан болушу мүмкүн. Бул Европадагы коопсуз жана кызматташтык уюм деп аталганы менен бирок мунун бул 58 мамлекеттин 30'га жакыны Азиядагы жашаган Азиядагы жайгашкан Türkleri. өлкөлөр. Биздин кошуналар ошол эле мисалы үчүн Пакистан, Афганистандар алар биздин кошуналар бизге түздөн түз алардын мындай таасири тие турган ошол эле Борбордук Азиянын өлкөлөрдү Борбордук Азиядагы жайгашкан өлкөлөр дагы биз менен түздөн түз мамиле кылган өлкөлөр. Ошондуктан мен мындай өтө өкүндүм. Мамлекеттик деңгээлде мындай бул жыйынга игнорирование деп коебу, мындай кайдыгер мамлекет өкүндүм. Анан ошол суроодон мисалы сиз айтып атпайсызбы, мисалы ошол эле Олжобай Шакиров боюнча болгон чечимди баары угушту депчи. Эртең мисалы мына бүгүн эле эртең менен 4-үнчү күнү эртең менен 11 журналист боюнча жалпы чечим чыгат. Анан башка ошол эле саясий же болбосо жөнөкөй активисттер, блогерлер жөнүндө дагы чечимдерди ушул пробацияга чыккандарын ушул жерге катышып аткандар мындай бир жарандык коомдун жеңиши катары баалап атабы, же болбосо бул мамлекет тарабынан мындай бир адам укугун коргоочулардын ушундай эл аралык уюмдардын бир оозун жаба турган бир метод катары баалап атышабы? Кыргызстандагы чыныгы болуп аткан абалды мындай жакшы түшүнө албаган өлкөлөр дагы бар экен. Бирок абдан жакшы түшүнүп турган уюмдар дагы бар да. Эми укук коргоочулар пробацияга болсо дагы эркиндикке чыкканына баары эле кубанып атышат. Бирок бул деген аны колдогондукту билдирбейт да. Бул деген баягы саясий куугунтукка кабылып адамдар жылдап, айлап, жылдап түрмөдө отуруп
Андан кийин аларды мындай пробацияга деп эркиндикке чыгарып коюп, ошого кубангыла, ошого сүйүнгүлө деп айтканын бул мындай эми колдоп аткан жок. Жок, ошол эле убакта кубанычты. Мисалы үчүн ошол эле Олжобай Шакирдин кечээ чыкканы абдан мындай жакшы кабыл алынды да. Аны публицист катары, жазуучу катары, аны интеллигенция өкүлү журналист катары абдан мындай жакшы кабыл алды ошол эле убакта. Мен дагы кубанычта болдум Олжобай Шакирдин эркиндикке чыкканына. Эч ким кызмет отургулук кылбасын мындайынча айтканда. Анан негизи эле Кыргызстандагы жалпы адам укуктарын же адам укуктары боюнча абалдын кандай тенденциясы айтылууда? Буларга эмне көбүрөөк таасир берип атат? Ошол эл аралык көзөмөлдөөчүлөрдүн пикиринде. Эми тенденция деген бул баары эле бир ооздон макул болушту. Кечээ бир чоң Ай Сайдевенде чоң жыйын болуп, мисалы үчүн мен деле угуп отуруп макул болдум. Айтылганына бул деген биринчи тенденция 2012 жылы башталган. Биринчи эле ошондой алиги мыйзам четелдик агент деген мыйзам Россияда кабыл алынып, андан кийин биринчи бул только бейөкмөт уюмдарга тиешелүү деп туруп, ошол эле мыйзам диний уюмдарга, ошол эле мыйзам бизнесмендерге, ошол эле мыйзам баягы массалык маалымат каражаттарына таркап, акырындык менен мындай сүйлөтпөй коюу, боозду жабуу деген саясий куугунтуктар, уюмдарды жабуу, баягы бизнесмендердин жеке менчиктерин алып коюу, анан кийин камоо, соттоо деген Россияда ушу 2012 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин улантылып атат. Россияда мындай сүйлөй турган деле адамдар аз эле калды да, көбү сыртка чыгып кетти, көбү сүйлөбөй калышты. Эми ошол эле тенденция бүгүн мына Азербайжандан келген, же болбосо Армениядан келген коллегаларыбыз, укук коргоочулар, журналисттер айтышты, ошолорго дагы таасири тийип атат деп. Ошол эле Казакстанга таасири тийип атат. Мына Кыргызстанга түздөн түз таасири тийди ошонунчу. Бул деген мына баягы мыйзамдарды талкуулаган экспертиза уюмдар бар да, алар ошол эле Россияда кабыл алынган мыйзамды, Кыргызстанда кабыл алынган, же болбосо ошол эле Грузияда каралып аткан мыйзамдарды салыштырганда, мунун баардыгы эле бир эле мыйзамдын кичине кичине өзгөртүлгөн көчүрмөсү катары дүйнө көрүп аны билип турат да. И баягы журналисттерге карата кабыл алынган массалык маалымат каражаттарына мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилгени дагы абдан мындай жакшы эмес деген, ал деле ушу Россияда кабыл алынган мыйзамдардын ксерокопиясы катары, ошолордун көчүрмөсү катары кабыл алып атат. И бул жерде дагы бир жакшы талкуу болду. Мындан кийин ошо Россия мына 2012 жылы 12 жыл мурун эмнеден башталган, бизде азыр ошол башталып атат. 12 жылдан кийин Кыргызстан кайсыл жерде болуп калышыбыз мүмкүн? 12 жыл болсо 5-6 жылдан кийин Кыргызстандагы адам укугу, сөз эркиндиги кайсыл жерде болуп калышы мүмкүн? Ошол эч убакта жалгыз эле бейөкмөт уюмдар же болбосо журналисттер эмес, бул жерде акырындык менен диний уюмдарга, бизнес өкүлдөрүнө, экология маселелери менен иштегендерге, балдардын маселелери менен иштегендерге бул түздөн түз терс таасирин тийгизип кете берет деген ошондой жыйынтыкка келип атышат эксперттердин бул бүгүнкү айтып аткан пикири. Анан мен мисалы биз ошол эле жалпы дүйнөдө болуп аткан геосаясий абалдардан улам, ошол эле Украинадагы согуштан улам, мисалы биз санкциялардын же болбосо өлкөгө карата эл аралык уюмдардын болгон мисалы ар кандай санкциялары дейбизби, эскертүүлөрүнүн эффективдүүлүгү жөнүндө да сөз болду. Мисалы Кыргызстанга деле айтып келишет да, силер эгер бул мыйзамды ошол эле чет элдик агенттер жөнүндө башка мыйзамдарды кабыл алсаңар, мындай эл аралык жардамдардан курук каласыңар деген сыяктуу. Бул Эми жок, бул Кыргызстанга, мындай демек бул Орусияда иштебеген мындай бир ошол кайсы бир санкциялардан бир чечим чыгарылды, кандай кылып жок өлкөлөргө таасир жок этип турган? андай
Андай анализ жасалбаптыр, андай анализди эч ким жасаган жок. Себеби бул жыйын мындай адам укуктары боюнча да мындай саясий мамилелерге глобалдуу мындай өтө жогорку деңгээлдеги саясий мамилелер жөнүндө сөз болгон жок. Бирок ошо Россия менен Украинанын ортосундагы согуштагы аскер туткундарынын абалы жөнүндө бул деген адам укуктарынын баягы эч ким эч качан кулдукка кабылбаш керек деген немеде каралды. Ошол эле убакта качкындар маселеси, согуштун кесепетинен дүйнөдө качкындар маселеси абдан мындай чоң проблема катары каралып, качкындар боюнча сөз болду. Анан качкындардын бирөө согуштан качкан качкындар, ал эми ошол эле убакта баягы саясий куугунтуктан качкан качкындар жөнүндө дагы сөз болду. Бүгүн мына акыркы жыйында Өзбекстандын Каракалпак автономиялык республикасынын абалы, ошо 2022 жылы эсиңерде бар болсо керек июль айындагы референдумдун жыйынтыгында ал жерде бир топ күч колдонуу болуп адам өлүмдөрүн алып келген кагылышуулар болгон. Ошонун кесепети жөнүндө ошол эле убакта Каракалпакстандан качып саясий башпана издеп жүргөн качкындардын абалы жөнүндө дагы сөз мындай учкай айтылып кетти. Анан негизи эле мисалы саясий туткун жөнүндө сөз болгондо, мисалы Кыргызстанда бир Кыргызстан боюнча расмий бир маалыматтар барбы? Ошол Кыргызстандагы азыр кимдер саясий туткун деп эсептелинет? Кайсыл критерийлерден улам? Себеп дегенде бизде азыр журналисттерден баштап активисттердин баарына чейин эле мисалы бийлик мындай бул деген өзүнүн бирөөнүн кызыкчылыгын колдонуп атат деген сыяктуу мындай бир адамдар аралык бир критерийди колдонгонго аракет кылат. Ал эми Кыргызстанда Эмне? негизи саясий туткундар деп ким эсептелинет? Жок, саясий туткундар деп ошол эле кем прават боюнча камалгандар, ошол эле 11 журналист, андан башка Аскат Жетиген, өтө чоң кайра кайра айтылган Жомарт Карабаевдин кейси болуп атат, Автандил Жоробековдун кейси болду. Айтылгандардан Зарина Токтогулова азыркы түрмөдө отурган аял, Ханикей Аранова айтылып атат, саясий туткун катары да. Эми мен билгенден бүгүнкү күндө эми эркиндикте жүргөндөр бар, саясий куугунтукка кабылып камалып чыккандар, и ошол убакта эле бүгүн камакта отургандар бар. Камакта отургандардын ичинен ошо менин атын атап кеткендер аттары кайра кайра айтылып атат. Эми бул жерде Жомарт Карабаевдин аты өтө көп аталды. Аны саясий туткун катары бул жерде эл аралык деңгээлде кабыл алынып атат алдагычы. Ал эми мындай качкындар тууралуу бул жабык маалымат, ал жөнүндө эч ким деле билбесе керек, ким кайда качып атат бул деген адамдын өмүрүн жөнүндө сөз болгондон кийин ал жабык маалымат. Анан негизи эле ошол Кыргызстанда мисалы жалпы эле чет элдик агенттер тууралуу мыйзамдан сырткарыда Кыргызстанда бир канча мыйзамдар кабыл алынды, бир канча мыйзам долбоорлорун талкууланып атат. Кайсылары көбүрөөк ушул Кыргызстандагы адам укуктарынын абалына таасир тийгизет деп деген мындай бир байкоолор бар. Байкоолор боюнча ошо журналисттердин алги массалык маалымат каражаттары тууралуу мыйзамга түзөтүү, оңдоо, толуктоолор киргизүү бул чоң проблема болот деген пикир, аны жөн эле пикир эмес, эксперттердин далил менен келтирген жыйынтыктары айтылып атат. Баягы чет элдик өкүл деп, азыр агент деп, өкүл деп, представитель деп кичине оңдолгон. Бирок ошого аткарылышы боюнча баягы юстиция министрлиги иштеп чыккан жобо дагы бул бейөкмөт уюмдарынын иштөөсүнө, алардын иш аракетине түздөн түз тоскоолдук жаратат, коркунуч келет деген пикирлер айтылууда. Аны көрүп эле турушат. Себеби мен айтпадымбы баштан эле, Кыргызстанда бир дагы укук коргоо уюмдарынан баяндама келбегени жана баяндамачы болбогондугунун өзү бул деген
өтө проблема да. Мындайча айтканда, эгерде ооруган киши ооруп аткан жерин айтып турган, бул деген диагнозду койгонго жакшы таасирин берет да. Анан ооруп аткан киши ооруган жерин айтпай эле унчукпай койгондой эле бизде да проблема бар, куугунтук бар, камоолор бар, туура эмес акыйкатсыз сот чечимдери бар, баары бар, бирок ошону айтпай калыптырбыз. Ал мен ушул бир канча ар кандай маалыматтарды карап көрдүм. Өзбекстандан дагы, Казакстандан дагы жарандык коомдун уюмдары, алардын өкүлдөрү атайын өздөрүнүн баяндамалары менен чыгып атыптыр да, Кыргызстандын мамлекеттик структуралары мейли түшүнүктүү, ушундай азыр мындай бир толугу менен бул көйгөйлөрдөн баш тартуу, бизде мындай көйгөй жок деп толугу менен мындай моюнга албоонун методун колдонуп атышат. А бирок эмне үчүн жарандык коом катышкан жок? Жарандык коом Кыргызстанда иштеп аткан уюмдар эмне үчүн өздөрүнүн баяндамаларын Жарандык коом катышкан жок деген туура эмес. Жарандык коомдун өкүлдөрү келип катышып, баяндамалар дейм. мисалы үчүн мектепке келип катышып угуп отурдум. Балким менде деле мындай даяр бар болушу мүмкүн эле да, даяр материалдар. А бирок мен ошону кимге айтам? Кимге айтам? Ошо бул жыйында мен айткандан кийин ошол ким жооп берет? Анан мен алиги ошол келген, мисалы үчүн Пакистандын келген делегациясына айтамбы, же Германиядан келген делегациягабы, же болбосо Грециядан келген делегациягабы? Кимге айтам? Ошол айтылган маселелерди ким угат, анан ким чечим кабыл алат? Кеп ошондо болуп атпайбы? Биздин Кыргызстандан делегациялар келбегени, ошо айтылуучу сөздү укпаганы, Кыргызстандын ичинде деле айтып эле атпайбызбы биз? Айтып эле кайрылып эле ушу туура эмес болуп атат, муну чыгарып койгула деп, анан мамлекеттин ичинде айтканда такыр угулбаган убакта мамлекет өзү бир чечим кабыл албай жарандарын укпаганда, ушундай жердеги жолугушууларда, ошол эки күнүн немесине площадкасына, же болбосо Бириккен Улуттар Уюмунун площадкаларында жолугуп, ошол жерде айтып үнүбүздү, анан бул жактан алар угуп ушинтип айтышат турбайбы деп, анан таасири болмок да. Азыр эми кимге айттым? Мен мисалы үчүн айта турган сөзүм бар эле болчу, бирок айтканым жокмун. Себеби мен кимге айтам? Мамлекеттик деңгээлде делегация келген жок. Менин сөзүм уга турган бул жерде мамлекеттик өкүл болгон жок, мамлекеттик кызмат болгон жок. Билдактоз аягынан чыгып баратпыр. Акыркы суроо бул: Кыргызстан мисалы азыркы күндө эми мамлекеттин негизги тышкы саясаты катары ар бир ошол эле Европа өлкөлөрү менен, ар кандай эл аралык уюмдар менен болгон мамилесин жакшыртууга аракет кылууда, же мындай жаңылыктарда ушундай көрсөтүлүп атат дегендейчи, анан эмне үчүн баруу керек деп ойлойсуз? Мамлекет эмне үчүн ушундай талкуу аймактарында катышышы керек? Эмне үчүн бул жерге барып сөз сүйлөп өзүнүн позициясын жактап дегендей, эмне үчүн Кыргызстанга бул нерсе керек? Ал бул бир гана Кыргызстанга эмес, бул деген ошол мүчө өлкөлөрдүн баарына эле керек. Баарына керек үчүн келип атышпайбы? Себеби ошол жерде негизги мынакей согушуп атат, согуштар болуп атат. Немеде, мына Газада, Палестина жакта, же болбосо Украинада согуштар болуп атат, адамдар өлүп атат, элдер качып жылып атат, экономикалык кыйынчылыктар болуп атат. Анан ушул жерде ошол окуялардын, ошол согуштардын, ошол экономикалык баягы кыйынчылыктар адам укугуна кандай таасир этип атат, жарандардын жашоосуна кандай таасир этип атат, баягы оору сырткоо, ден соолук деген дары дармек маселелери, ошолордун баардыгы адам укугуда. Анан ушундай жерде Кыргызстан өзү менен өзү гана эмес, же болбосо эки тарап Россия менен же Кытай менен барып жолугушууда бир чечим, ал башка чечим. Ал эми мындай площадкадагы жалпы адамдардын, жалпы жер жүзүндөгү адамдардын жашоосуна таасир эте турган кандай окуялар болуп атат, кайсыл жака жылып атабыз деген, бул башка да. Ошондуктан эгерде келбесе, катышпаса, бул жердеги коюлган суроолорго, кабыл алынган чечимдерге өзүлөрүнүн пикирин айтпаса, анда Кыргызстан эки күнүн мүчөсү
Бул жүргөнүнүн кандай Кыргызстан үчүн пайда зыяны бар деген бул суроо дагы коюла турган суроо да. Анан албетте мындай уюмдарга мүчө болуш керек Кыргызстан. Бул өтө керектүү уюм, өтө чоң уюм, 58 мамлекет уюм деген бул өтө таасирлүү уюм. Кыргызстан бир гана ШОС, ОДКБ менен же Улуустук Таможня Союз менен Евразиясы менен жашай бербейт. Кыргызстан деген али суверендүү көз каранды эмес өлкө, өзүнүн өнүгүү жолдору бар, өзүнүн мүмкүн болушунча экономикасы бар дегендей, аны жалгыз эле бир эки өлкө менен байланыш менен чечилбей турган бул дүйнөлүк масштабта чыгыш үчүн ушундай жыйындарга сөз катышып өзүнүн ордун билдирип, мына биз Кыргызстанбыз, биз могу маселе боюнча макулбуз, бул маселе боюнча ойлонобуз, бул маселе боюнча биз каршыбыз деген өзүнүн баягы добушун айтып туруш керек да, билдирип керек. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Варшавада өтүп жаткан Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун жалпы жыйыны, ал жакта талкууланып жаткан маселелер, Кыргызстан эмне үчүн катышкан жок, Кыргызстандагы жалпы адам укуктарынын абалы дүйнөлүк деңгээлде кандай бааланып атат, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто ушул жыйындын катышуучусу, укук коргоочу Азиза Абдырасулова болду. Азизайым, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган Алып Империя болду. социалисттерден кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.